Туғандар, ассалау алейкум. Сіздермен барып кейде YouTube каналы. Туғандар, біз бүгін Ыссық-Көл облысы Қарақол шаһарында Азамат Талипов аға өзінің үйіне келдік. Жармасына сіздерге жақсы жағдай беруге әрекет қыламыз. Бір қатар көргізіп берсек. Машалла, это сону. Баласы. Ол қошқорлар, қандай қошқорлар? Жаштары қандай? Лина қандай? Айта кетсес. Мен атлас. Мен таяқта жүрөт 8 жаштык қошқор. Андан баласы Яша, мына мына чоң қошқор. Четтек, а? Былтыр эмеге барды бул? Жалабатқа. Жалабатқа. Жалабатқа барған. Бул 4 жаш. Андан кейін Глобус деген Яшаның баласы тетиге. Бертінесі тұр ғой қызыл. Бұл 1 жаш 8 ай тоқ. Ортадағы бұл, а? Е, мына ортадағы. Ортадағы. Кара Макстың баласы статус линия. Өзүдүн кошо. Жаш кандай болуп калды? 1 жаш болду. Параметр түгөйү. Боюн кулагы 25 жарым. Кулагын эле билем да. Жакшы. Бул Атластын баласы. Машалла. Бул Атластын баласы. Бойлорун бийиктерин ченеп көргөн эмес, ченеп көргөн эмес. Биз чен мен ченемейм. Бойлорун бийиктерин ченеп көрбөптүр. Атлас о четтек, а? Четинде жүрөт, койлор менен жүрөт. Атлас. Койдо жүрөт экен, силерге азда жакшы чагылдыр берсек. Жама атышул жерде. Козлар. Достор. Кара десес, каралар да бар экен. Сатыга канча булар? Короче, гөлдүкчөлү айтайын. А, гөлдүкчөлү айтың. Моо 5. Моо ортада го. Моо, моо 5 моо. Моо сатылбайт. Бол 10, бул 10, бул 20. Машалла. Телефон номерлерди калтырабыз, байланышып сүйлөшүп көрөлөр. Матчный солтар. Асфальт қараңыздар, өте сан экстрері құйрығы, белін түздігі. Номерлерді қалтырағыз, байланышсаңыздар болады. Еркек қозы, қошқыларда бағалашып алсыздар болады, туғандар. Қошқыр. Мобил Азамат Талипов авазы. Токту козлар экен. Булар сатыла сатпай негизи. Билбейм ушу. Азамат агабыздын өзүнүн ушуларысы. Якта линия статус макс. Кайсың? Мобу? Мен мобу. Мо кара. Карадагы, а? Ана четте тур го. Мо кайсы нарк четтеги бе? Нарк четте, ана мына кичкентай жүрөт. Аа. Чу кичинеке Макс деген кочкордук го. Макс деген кочкордон. Бул Денияс экен. Койлордун арасында жүргөн. Атлас деген кочкордун Яша деген баласы жүрөт го. Ооба, көрдүк, көрдүк. Ошонун кызы тети. Кайсы ортодо го? Эки ортодо го. Четте. Машалла. Не, ана мына Атластын кызы. Кайсы мо? Мына го. Мына, мына. Ушул Атластын кызы экен. Атластын кызы. Мо четтеги? Мен четтеги. Буга где-то 4 жарым ай, 5 ай учкулдап калды. Эмне керек болсо? Башка жүрөт да.